Күндөн күнгө уруктук кочкорлорду, козу кочкорлорду жыйнап, кийинки жылга чейин өстүрүп, жакшы пулга чыккан дыйкандардын саны көбөйүп атат. Мына ушул козу кочкорлордун линиясы Шрамга барып да калат. Шрамды билесиздер, түштүк жергесинде атактуу, Афганистандан келген мыкты, короодон келген күчтүү кочкорлордун бири болгон, туугандар. Мына ушул кочкордун козуларынан, линиясынан бардыгы каштан түстө, тумшуктуу, кулактуу, бели жондору тегиз, туугандар. Беш башка сурап жаткан баа 135 000 сомдон кеми бар бир аздан. Ал эми жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Козулар срочно сатылып атат, туугандар. Кимге жаккан болсо, дароо телефон кылыңыздар. Баасы, соодасы бир аз жолуна түшүп берилет. Андыктан чалыңыздар, чамдаңыздар.